Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн дагы биз сиздерге Ош шаарындагы Таатан соода борборундагы курулуш материалдары менен тааныштырып өтөбүз. Алгач дал ушул үй ичине керектелүүчү турмуш тиричилик каражаттарынан печкаларды көрсөтүп өтөлү. Жаңы, заманбап ыкмада жасалган. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бул печкалар каерде жасалат, ким жасайт дегендей? Бул Бишкекте Гфс фирманыкы. Бишкектики фирманыкы? Фирманын печкалары, качалары. Баалары кандай эми, неме эле, обороттору кандай болот булардын? Обороттору үч обороттон башталат, эң кичинекей. Кайсыл азыр үч оборот? Үч обороттор. Булар, э? Үч обороттуктар булар. Төрт, кийинкилери төрт оборот, кийинкиси беш оборот. Оборотунагы себеби бул квадратына чагылат. Ушул эң чекедегиси канча сом акчасы? 150 квадраттык 16 000 сомдон башталат печка, котелдор өзү. Кийинки 200 квадраттыгы 19 000 сом, кийинки 250 квадраттыгы 23 000 сом, 300 квадраты 27 000 сомдон. Ошондо бул 150 квадратты кеңири ысытат? 150 квадрат ашыгы менен ысытат. Ичтерин дагы ачып көрсөтөлү. Казан коюп тамак бышырса болот экен да, демек? 15 литрлик казан отурат бул жерге. 15 литрлик казан. Бул 16 000 сомдон башталат? 16 000 сомдон башталат. Буларчы, булар да ошондойбу? Булар 23 000 сомдон. Бул 250 квадрат. 250 квадратка. Эгерде үйүнүн размерине карап заказ берем десечи? Үйдүн размерине карап заказ алабыз. Баардык шарттары, өзүнүн түзүлүшү менен печка кандай туруш керек, бизге чертежин чызып көрсөтсө, жасап беребиз. Бул жерде эки бөлөк фасондо жасалыптыр да. Бирөөсү алдынан жагылат экен, вот экинчиси боковойдон. Боковой. Себеби азыр биздин көп үйлөрдө айыл жергесинде 40 сантиметр, 40 сантиметр болот, дубалдын ортосуна коюп коет, тамак түшө берет. Ошо ошол оборотту, могу оборотту дымоход кылып алып таштайт үйдүн дымоходун. Ошол условиясы жер эконом болот бизге. Муну негизи паровойго улап иштетет да? Паровойго. А паровойго улабай иштетем десе, кандай болот? Паровойго улап иштеткенге болбойт. Улабай иштеткенге болбойт? Болбойт. Сөзсүз паровой болуш керек? Сөзсүз паровой болуш керек. Эң чоңу канча метр квадрат? 300 квадрат метр. 300 метр квадрат. Ошондо канча комната үй болуп калат примерно? Так, 10го 30 метр үй. 10го 30 үйдү ысыта турган кайсыл печка болду ошондо? Эң чекедеги. Эң чекедеги алты оборот, э? Мунун баасы канча? Бунун баасы 27 000 сом. 27 000 сом. Кеми болобу сурагандарга? Болот, обязательно. Мына, достор, сиздер көрүп турган. А наркы чекедегилер кандай? Кийинки котелдор көрсөтөйүн. Булар личный тамак, бул сапог деп айтылат. Азыр биринчи көрсөткөн печка булар сапог, а булар стоячий деп айтылат. Стоячий. Стоячий. Булар да квадратурасына карап кете берет. Буларда тамак бышырганга болбойт? Бул личный, ал жери только ыш тазалай турган жери, оборот. Тазалай турган ичинде жери. Жайгашкан. Ичи момундай экен, туугандар. А от каяктан жагабыз? Отту ушул жеринен от жагылат. От жагылат. Күл ала турган жер ал жер. Күл ала турган калакчасы өзү менен? Өзү менен даяр. Паровойдун трубалары бул жактан уланат окшойт. Бул котелдор, азыр көрсөткөн баардык котелдор электрический да болот. Тент кое турган жери? Тент кое турган жери. Паровойлор үстүнө уланат экен да анда. Мунун баасы канча? Бунун баасы 19 000 сом. 19 000 сом. Метр квадрат канчага чейин? 200. 200. 200гө жетет. 200гө чейин жетет. Артындагылар 250, беш оборот, стоячий. Беш оборот. Булар дагы сиздер көрүп турасыздар, алдынан от жагылат, тент менен ысытса дагы болот экен. А буларды газ менен ысытканга болобу, болбойбу? Газ менен ысытыш үчүн буга горелка салабыз. Горелка бизде жок пока азыр. Ошентип заказ берсе болобу? Заказ берсеңиздер болот. Газ менен ысытканга, э? Горелкасын салабыз, болот. Бул 23 000 дедиңизби? Булар 19 000. 19 000. Аркадагысычы? 23 000 ошолор. Ушул печкалар боюнча эгер, а мондай дагы барбы? Бул суунун давлениясын өлчөйбүз, суунун градусу. Бул взрывной клапан деп коет. Когда расширительный бачок тоңуп калса, ушул жерден воздух өзү автоматически кое берет. Ясно. Телефон номерди айтып коюң эми, котел боюнча эгер чалып сурайбыз дегендер болсо. 0779 73 01 43. 0779 73 01 43, э? Хорошо, анда эмесе биз улантайлы. Аристондордун баасы кандай болуп кетти эми? Аристондордун баасы, Аристон фирмасы. Литри канча? Литри. Менде азыр 50, 80 литрликтер бар. 80 литрлиги канча сом? Мыналар 17 000 сомдон, мыналар 16 000 сомдон. Бул 50 80. литрлик. Бул 50. Квадратурасы. Квадратный деп айтылат. Тоголок. Круговойлор? Круговойлор, булар 8000 сомдон. Или узкий модели. 50 литрлик, э? А мына широкий модельдери. Широкий модель. 80 литрликтер. Булардын баасы канча, аркадагылардын, чоңдордун? 6000 сом. 6000 сом. 6500, 7000, 7500. Айырмасы кандай? Баардыгынын размери бир эле болуп турбайбы? Размери бирдей, фирмасы бөлөк. Суперлюкс, Термолюкс, Термекс, Аристон фирмасы бар азыр менде. Сапатына жараша экен да. Сапатына жараша. Эң бурчтагычы? Эң бурчтагылар, алар 8000 сомдон. Литри 100. 80дик экен, э, же 100дүкпү? 100 литрлик. 100 литрлик экен. А бул чакан, баягы кол жууган эмелерге окшойт да, кичинекейлер. Булардын баасы кандай болду эми? Булардын баасы 8000 сом. 8 литр китайский. Андан кийинкилери Аристон фирма, 10 литрлик 6000 сом. 15 литрлик 6500 сом, Аристон фирма 15 литрлик. Авина, бул китайский, 15 литрлик 4000 сомдон. Булчу, Термекс? Термекстер 6000 сомдон, 30 литрлик. Менде мындай кызык болуп атат: азыр наркынын баасы канча болду? 8000 сом. 8000 сом. Бул кичинекейлердин баасы деле ошолорго жакын эле болуп атат го же ушундай кымбат болобу өзү, э? Бул наоборот, кичинекейлердин баасы бизге кымбат келет. Кымбат келет. Чем чоңго караганда. Почти 50 менен 15, 30 бирдей ценада келип түшөт. Түшүнүктүү. Унитаздар кандай болуп кетти баалары? Унитаздар 3000 сомдон 10 000 сомго чейин бизде азыр. 3000 сомдон 10 000 сомго чейин. 10 000 сомго чейин. Тандап ала берет, э? Моундай цветной унитаздардын дагы расцветкалары бар бизде. А түстүүлөрү канча сом? Түстүүлөрү 4500 сомдон, комплект полный. 4500 сомдон комплект. Бул жактар краниктер экен, а? Душевой полностью. Булардын баалары канча? Булар 1000 сомдон 2500 сомго чейин. 1000 сомдон 2500 сомго чейин. 2000ден, 1500ден жогоркусунан бир жыл гарантиясы бар. А бул стойкасы барларчы? Стойкасы бар 2, 2500ден. 2, 2500 сомдон. Мына, достор, сиздер сантехника каражаттары, Аристон унитаздар жана ошондой эле бул жердеги печкалардын баалары менен бир сыйра тааныштыңыздар. Эгерде үйгө ушундай печка коем дегендер болсо, ушул Ош шаарындагы Татан соода борборуна келип, ушул жерден сатып алсаңыздар болот. Эң чекедеги. Ванна канча, досум? Ванна 5000 сомдон 28 000 сомго чейин. Ванналар 5000 сомдон 28 000 сомго чейин экен. Көлөмүнө, сапатына, чыгарган фирмасына карап сатып ала бересиздер. Мына, достор, бааларды тааныштыруу менен улантабыз. Бул угловой раковина экен, э, кичинекей туалетке. Туалетке. Баасы канча мунун? Булар 2000 сомдон. 2000 сомдон. Оптовый цена 1800дөн. Жакшы сурасаңыздар, 1800гө берет экен. Буларчы? Булар 2000 сомдон. Булар 2000 сом. Оптовый ценасы. Кийинкилери 2300дөн. Овальный, бул төрт бурчтук экен, э? Төрт квадратный. Квадратный. Мыналар овальный болуп жасалган. Булар овальный. Цветной канча сом? Цветнойлор 3000 сомдон. 3000 сомдон. Наркылар? 2500, 2400дөн. 2500, 2400дөн, а чаша генюяларчы? Булар 1500дөн. Булар жыт чыга турган, жыт чыкпай турган, анан мыналар 1000 сомдон, эң чекедеги. Жыт чыга турган, чыкпай турганы кандай бул айырмалар? Жыт чыкпай тургандары, булар моундай болот. Могул жеринде суу кармап турат. А мисалы, мыналарда прямой жыт чыгат. Бул жерде ошондо битумный экен, а бул жагы жабык, э? Ооба, мына ортолукта суу турат, жыт чыгарбайт канализациядан. Ошондо мунун баасы канча болду азыр? 1500 сом. Бул? Булар да 1500 сом. Акчасында айырма жокпу? Акчасында айырма жок. Акчасында айырма жок, бирок болушунча жыт чыгарбай турганын сатып алсаңыздар болот. Булардын да суу агыза турган системасы бар, э? Суу агыза турган бачоктары. Эми мындай суроо да: көпчүлүк көбүнчө унитазды алабы же ушул чаша генюяны көп алышабы бизде, Ошто? Биздин Ошто көбүнчө чаша генюя көп алат. Себеби жөнүндө билесизби? Себеби мусульманский деп, дарат алганга да оңой. Дарат алганга ыңгайлуу. Демек, унитаздан көрө ушуну көбүрөөк алышат экен, а? Көбүрөөк алышат. Сиз өзүңүз кайсысын сунуштайсыз? Мен сунуштагам мынауну. Ушуларды, э? Мына, достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр, унитазга караганда чаша генюяны сатып алгандардын саны көп. Анткени дарат алганга, отурганга, баягы бүркүт отуруш дегендерге ыңгайлуу буюм. Сиздер балдар менен бир сыйра таанышып чыктыңыздар. Эгерде унитаз алам, раковина алам жана ошондой эле баягы биз көрсөткөн буюмдарды ала тургандар болсо, Ош Татан соода борборуна келип, Эрлан. Эрланга байланыша бересиздер. Телефон номериңизди айтып коюңуз. 0779 73 01 43.